Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Сокулук районунун тургундары жана ошондой эле жалпы кыргызстандыктарга. Сокулук мал базарынан биз сиздерге чоң салам жолдомокчубуз. Бүгүн 2019-жылдын 21-апрели. Сиздерге Сокулук мал базарындагы торпокторду, уйларды аралаш алдыбыздан кандай унаалар, кандай мал жандыктар чыкса, ошолордун баарын сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Арасында эчки, кой, торпок, уй, куначындарды баарын тартабыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Биринчи эле бул жерде турган кашка кызыл түстүү торпок бар экен. Могу эркекпи же ургачы? Телочка, телочка. Телочка. Сколько просится? 13. 13, 13 000, 13 000 экен. Так, бул жерде кунажын бар экен. Кунажын торпок канча экен, экен? О, 19 сұрады. 19, 19 000, 19 000 сурап тур. Бул жерлерде дагы торпоктун түрлөрү бар. Байке, сиздики канча экен бул? 20. 20. Сиздики канча, байке? 20. 20 000 сурап жатат экен. Бул жакта дагы мына ала кашка кунажын бар экен. Бул соода болуп атат окшойт. Тогуз көрөйүнчү. Сколько было? Симментал, брат, 27. 27. Симментал. 27 000. Бул жерде дагы бир кичинекей кунажын бар экен, кашка. Канча экен бул? 20? 24. 24 кылыштыбы? Берип бериңизби? 22 берген. 22 бердиңиз, 2000 сом күтүп атат экенсиз да? Иә. 2000 сом күтүп атат экенсиз да? Жок, кошсам берем. 24кө берет экенсиз да? 23 окончательно. Окончательно 23. 23 000 сомго. Жаш канчада болот булардын? 4 ай. 4 айлык. Местныйбы? Ушул жердики, э? Силердики канча экен, экен? Баасы канча болду? Эси жокпу? Так. Биз анда кийинкилерди, бул жакта тургандарды көрсөтөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, Сокулук мал базарындагы мал жандыктарды баарын силерге көрсөтөбүз. Бул жакта бир аз чоңураактары бар экен. Кунажы канча экен, байке? 25тенби? Сиздики канча? Кайсыл 30? Бул, э? Бул топоз экен. Биз мындан кийин бул жакта уйлар менен дагы жолугушабыз. Бул жакта өтө чыл экен. Биз ошондуктан атайын өзүбүзгө мына жол тандамас бут кийим сатып алдык. Мына көрүп турасыздар. Биз бул жактагы мал жандыктардын түрлөрүн тартабыз деп ушундай отдельный сатып алдык. Бул жерде дагы бир ак түстүү эки усун сурайлычы. Ассаламу алейкум, эке. Канча экен булар? 24. Кунажын торпоктор 24 000 сом экен. Бул жакта Сокулук мал базарында дагы өтө соода көп. Базардын көпчүлүгү ушул жерге келет экен. Негизи эл көп. Саткан адамдар дагы көп экен бул жакта. Так, бул жерде дагы болсо бир канча экен, байке? Сатылдыбы булар? Сатылып кеттиби? Канча болду? 60. Экөөбү 60пы? 61,5 болду. 61,5 экөөбү. Экөөбү 61,5. Сатылып тур бул жерде. Биз ана бул жердеги нелерди сиздерге көрөлү. Бир минуттан кийин сиздер менен жолугушабыз. Бул жерде эки эркек торпоктор 32 000 сомдон бербей жатат экен. Бул жерде өтө күчтүү соода болуп атыптыр. Бул сол жагындагысы болсо 8 айлык экен, оң жагындагы 7 айлык эркек торпоктор экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жерде өтө күчтүү соода болуп атат. Ушул экөөнү жалпы эсептегенде 64 миңге бербедим дейт. Биз мындан ары бул жактагы сатып аткандарды сиздерге көрсөтөбүз. Uydu kalanlarını al koy dedi. Бул ак турпан канча экен, бул ака? Баасы канча болду? 32. Эркек ак түстүү турпок 32 000 сом болуптур. Биз анда сиздерге бул жактан чоңураак уйларды көрсөтөлү. Бизден алыстабай туруңуздар. Канча экен, меке, булар? 32. Жаш канчада булар? А, 36. Жаш канчада? Чыгарып кетишти. 5 айлык болуптур, 5 айлык. Бул жакта бүт эле жалаң кичинекей 1 айлык торпоктордон 1 жылдык торпокторго чейин бар экен. Биз анда сиздерге уйларды жана чоң торпокторду көрсөтөлү. Алыстабай туруңуздар. Мунун өзүнө 41,5 берип атыр. Бул жерде эки 1,5 жаштык эркек торпоктор экен. Экөөнү 41 миңден берем дейт. Корозу дыңтыгын карасаңыздар, өтө жакшы экен. Куйруктарын артына өтүп коюп койсоңуздар, экөөнү 41 000. Бул жакта ушул эле дагы эркектер бар экен, ушул дагы азыр көрүп коелу. Канча экен, меке, булар? 38. 38 000. Канча бул? 39 000 экен. Бул 39 000. 36 000. Бул экөө 36 000 экен. Булар местный болобу? Местныйби? Местный торпоктор экен. Биз эми бул жактагы катар тургандарды сурап көрөлү. Канча болуп атат? Баалары азыр сурап көрөбүз. Байке, канчадан экен булар? Канчадан экен булар? 22-ден. Чекеденби? Баары 22ден. Булар местный же бул жактан алып келдиңиздерби? Бишкекке барып. Бишкекке бар. Ооба. Мыналарда тартып койгун, досум. Буларды сүтүгү, бул местный да сүтүгү? Местный болот. Канчадан булар? Чекеденби? 38-ден сурап. 38ден. Сиз базардан кайсы жерде отурасыз? Базарда эле. Базарда элесизби? Анан номериңизди айтып коюңуз, анда сизге чалып сурагандар болушу мүмкүн. Номер кереги жок, жөн эле тартып койсоң болот. А, тартып коелу анда, э? Бир эмес да, мен 2 жыл кармайм да мында. 38 миңден ушуларды берет экен. Көрүңүздөр, бул жагында дагы өтө чоң эме турат. Биз энди бул жагында эң чоң эркек торпокту сиздерге көрсөтөлү. Алыстабай туруңуздар. Мына жерде турган эң алдыңкы кунажындарды жана торпокторду азыр баасын билип көрөбүз. Бул жерде, байке, силердикиби? Силердикиби? А, ютубтан жөн эле бааларын билебиз. Жок, муну башка бирөө алыптыр. А, сиздики эмеспи? Баасын билип бердиңизби? Бул жак кимдики экен? А, бул жактагыларды дагы билип берели анда сиздерге. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Булардын ээлери жок экен, урматтуу көрүүчүлөр. Эгерде ээлери болгондо, силерге толугураак маалыматты алып бермекпиз. Анда биз бул жактагы тургандарды, эчки, кой, ушуларды көрсөтүүнү улантабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Базардагы эң эле чоң бул мына, бул азыркы учурда эң популярдуу соода болуп жаткан мына ала буканын сол жагында турган бул 43 миңге соода болуп атыптыр. Биз ушуну сиздерге көрсөтүп коелу анда, ушул болсо дагы. Биз анда сиздер менен коштошобуз, урматтуу көрүүчүлөр, алыстабай туруңуздар. Биз бул жактан кайрадан кийинки экинчи чыгарылышыбызды баштайбыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Ушулар 40 000 сомдон экен муларчы. Биз бир жана келип сүйлөшкөндө 35 000 сомдон 45 000 сомго чейин экен. Ушул жердеги тургандардын баары арасында 40 000 сомдугу дагы бар, 32 000, то есть 42 000 сомдугу дагы бар экен. Бирок силерге баардыгын айтып отургандай кечирип кетиши мүмкүн, ошондуктан орто баа менен ченемдеп сиздерге көрсөтүп бердик. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз сиздер үчүн көрсөтүүнү уланта беребиз. Көрүшкөнчө сак саламатта отуруңуздар.